Мээримдүү жана ырайымдуу Алла Тааланын аты менен баштаймын. Урматтуу көрөрмандар, Манас ТВ каналын көрүп жатасыздар. Назарыңыздарда куттуу Рамазан берүүсү жана аны алып барган Уланбек Калмырза уулу. Кымбаттуу көрүүчүлөр, бүгүнкү берүүбүздө биз ааламдашуудагы кыргыз үй бүлөсүнүн орду, мисалы кыргыз үй бүлөсүнө кандай таасир тийгизди жана ааламдашуунун дагы кыргыз үй бүлөсүнө тийгизген көйгөйлөрү, чечүү жолдору тууралуу маек кылайлы деп жатабыз. Ал үчүн бизге Манас университетинин теология факультетинде кенже илимий кызматкер Жазгүл Жолалиева эже келди. Эжеке кош келипсиз. Кош болдук. Саламатсызбы? Саламатчылык. Негизи эле баягы ааламдашуу же болбосо глобалдашуу деген нерсеге биз баарыбыз кириптер болдук ар бир тараптанчы. Анан бул сөз албетте акыркы жылдары актуалдуу болуп баштады. Деги эле биринчи суроом ошол ааламдашуу же болбосо глобалдашуу деген эмнени түшүнсөк болот? Кайсыл перспективадан карасак болот? Пол Валеринин жакшы сөзү менен баштагым келип турат. Ал мындай дептир: бүткүл дүйнөнү эске албай туруп эч нерсе кыла албай калдык дегендей. Мындайча айтканда, бул ааламдашуу азыркы учурда ааламдашуунун сүрөттөп атат да. Башкача айтканда, баягы социалдык, маданий, саясий бардык тармактардагы өзгөрүүлөр жана анын дүйнөлүк масштабта болуусу деген мааниге келет ааламдашуу. Башкача айтканда, бардык өзгөрүүлөрдүн дүйнөлүк масштабта болуусу. Мындайча айтканда, бүткүл дүйнө бир кичинекей шаарга, бир кичинекей айылга айланды. Бул негизинен ааламдашуу процесси негизинен экономикалык процесс. Бирок ошол эле экономикалык процесс башка дагы сфераларга дагы, жашоо багыттарына дагы өзүнүн таасирин тийгизбей койгон жок. Мисалы маданиятка, динге, саясатка, баягы улуттар аралык мамилелерге. Уильямстон абдан жакшы ошо глобалдашуу, ааламдашуу тууралуу баягы сүрөттөөсү өтө маанилүү да. Бул дагы мындай абдан бизди ааламдашуунун маани-маңызын бизге ачып берет да. Ал мындай дейт да: баш кеңсеси Америкада жайгашкан эл аралык компаниянын Лондондогу кеңсесинде иштеген англиялык бир жигит өзүнүн Жапон өндүрүмүнөн чыккан машинесин минип алып, ишин бүтүргөн соң үйүнө барат. Анын жубайы андан эртерээк келген. Себеп дегенде анын италиялык машинеси дагы да бат жүрөт. Ал эми анын жубайы болсо, ушул немис ашкана буюмдарын ташуучу компанияда эмгектенет. Ошол эле Лондондо. Анан экөө ошол дүйнөнүн ар бурчунан келген тамак аштар менен азыктанышат. Мисалы, Жаңы Зеландиянын этин жешет, Калифорниянын сабизи, Мексиканын балы, француз сыры жана Италиянын шарабы менен кечки тамактануусун, кечки тамагын ичишет. Жана Финляндиянын бир телеканалынан Улуу Британиянын Фолкланд аралдарын басып алуусу тууралуу документалдык кинону көрүп, жана бул программаны көргөндөн кийин британиялык болгонуна кубанып сыймыктанышат. Мындайча айтканда, бул жакта ааламдашуу процессинин абдан көркөм сүрөттөлүшү биз дагы азыркы учурда эң негизги өзгөчөлүгү экономикалык карын-катнаштар болуп атат. Бизде да Кыргызстандагы эң биздин алыскы региондордо, айылдарда дагы дүйнөнүн ар бурчунда иштелип чыккан өндүрүлгөн товарларды колдонуп атабыз. Мисалы, акыркы баягы кийим-кечеден тартып тамак ашуусга чейин жаңы технологиялар, жанагы телефон, жана башка уюлдук телефон, жана үйүздөгү техниканын бардыгы тең ар кандай өлкөлөрдө, материктерде керек болсо иштелип чыккан товарларды колдонуудабыз. Бул негизинен глобалдашуу, бул экономикалык процесс менен башталып атат. Анан кетип атат эмнеге? Маданиятка өзүнүн таасирин тийгизип атат, саясатка. Эми азыркы учурда экономикалык ааламдашуу деп жалпысынан айта турган болсок, экономикалык, саясий жана маданий ааламдашуу деп
үчкө бөлүп карасак дагы да бизге жеңил болот. Экономикалык ааламдашуу деген эмне? Бизде трансулуттук компаниялар пайда болду, мисалы Coca-Cola жана башка Ушу Coca-Cola жана Макдоналдс мындай трансулуттук корпорациялардын эң мындай чоң мисалы, эң бизге мындай бардыгы Coca-Cola'ны билет эмне экенин, мындайча айтканда, бир гана улут же бир гана өлкө менен чектелбестен башка өлкөлөргө дагы баягы өзүнүн өндүрүмдөрүн сатууну көздөп атышат дагы. Ошонун негизинде жанагы дүйнөлүк рынок жана эркин соода экономикалык рынок деген эркин рынок деген түшүнүктөр да пайда болду. Бул экономикалык ааламдашуунун негизги феномендери ошолор. Трансулуттук компаниялар жана бир мисалы ичинекей бир компаниянын өзү бир өлкөнүн тышына да чыга алуусу. Азыркы учурда Кыргызстандагы ушул процесстердин ичинде, мисалы эркин экономикалык аймак же болбосо эркин баягы соода сатыктын баягы күчөшүн байкасак болот. Бизге мисалы импорт жана экспорт. Биздин дагы Кыргызстандын товарлары дүйнөлүк рынокко экспорттолуу мүмкүнчүлүгү бар. Бул экономикалык. Эми маданий жана саясий ааламдашуу деген эмне? Мисалы Бириккен Улуттар уюму же Европа Биримдиги же ошол сыяктуу эл аралык уюмдардын дагы да мындай дагы да сөз алуусу, дагы да күчтүү болуусу баягы дүйнөлүк саясатта жана глобалдуу саясат деген дагы түшүнүктөрдүн келип чыгышы. Азыркы учурда бир өлкөнүн эмес, улуттук саясат эмес, дагы көбүрөөк улуттар аралык саясат дагы алдыга чыгып атат. Кыргызстан мунун дагы ичинде, мисалы биздин аймактык КМШ, Евразес, мунун бардыгы тең ошол ааламдашуунун, мындайча айтканда, ааламдашуунун негизинде баягы саясий дагы саясаттагы дагы ааламдашуунун мындай чагылуусу десек болот. Анын дагы бизде Кыргызстандагы анын четинде калган жок. Кыргызстан дагы бул процесстердин ичинде, глобалдык мисалы улуттар уюмдар, Бириккен Улуттар уюмдарынын мүчөсү жана башка эл аралык бардык эле абройлуу уюмдардын ичинде. Кыргызстандагы. Анан маданий ааламдашуу бул бүткүл дүйнөлүк масштабтагы бир мындай глобалдык бир маданияттын ортого келип чыгышы. Азыркы учурда мисалы кино жана башка музыка, популярдуу оюн-зоок программалары, ушунун бардыгы мода, ушунун бардыгы тең дүйнө жүзүндө бир типтүү адамдарды дагы алып келди. Мындайча айтканда бир баягы маданияттагы мындайча айтканда окшош глобалдуу бир маданиятты дагы алып чыкты. Кайсыл жакта гана болбосун, бардык өлкөлөрдө улуттук өзгөчөлүктөр жок койсо болот, глобалдык ааламдык бир өзгөчөлүктөр, ааламдык бир маданият келип чыкты. Бул маданий ааламдашуу. Бирок ошол эле учурда ааламдашуунун бир кызыктай парадоксу бар экен. Баягы маданияттарды бир жагынан баягы бир эмеге алып келип атат, бир маданий баягы маданияттарды бир карасаң жок кылып атат да. Маданий өзгөчөлүктөр жок болуп атат, бирок ошол эле учурда буга бир жооп катары кээ бир маданияттар өзүнүн иденттүүлүгүн сактап калууга реакциячыл күчтөрдү дагы ойготуп атат да. Бизде дагы да мисалы өзүбүздүн улуттук иденттүүлүгүбүздү ошол жактан иденттүүлүгүбүз эмне деген изденүүлөргө да түртүп атат бир чети. Баягы өзүнүн баягы маданиятын коргоого, сактап калууга дагы бир түрткү болуп атат. Бул дагы ааламдашуунун бир парадокстуу көрүнүшү себептегенде бир гана жаман, терс гана эмес, оң дагы өзүнүн таасирлери бар. Демек биз ошол ааламдашуу дегендин баягы бүт процессте бир жерден дүйнө бир айыл сыяктуу болуп калды. Чындап эле биздин деле сиз айткандай эле биздин азыркы алыскы региондогу бир биздин мекендешибиз менен дүйнө менен байланыш кура алатат да. Неме жактан коммуникация болсун, транспорт болсун, башка фильмдер аркылуу деле. Анан сиз ошонун саясий, экономикалык, анан маданий байланышын айтып бердиңиз. Анан ушул ааламдашуу деп калдык. Ошо ааламдашууда Кыргыз үй бүлө институту кандай өзгөрүүлүгө дуушар болду? Ушудан дагы айтып бериңичи.
кыргыз үй бүлөсүнүн мисалы баягы дегиле башка улуттар сыяктуу эле кыргыз үй бүлөсү дагы бул ааламдашуу процессинен мындай четке калган жок. Эң негизги өзгөчөлүгү мисалы кыргыз үй бүлөсүнүн түзүмү өзгөрдү. Эгерде салттуу үй бүлөдө мурдагы илгерки биздин көнүп калган, балким экөөбүз деле ошондой салттуу үй бүлөдө чоңойгондурбуз. Мен мисалы ошондой салттуу үй бүлөдө чоңойгом. Себеп дегенде ал салттуу үй бүлө деген кандай десем чоң үй бүлө. Бул ал жакта 3 муундун балдары бир жерде жашайт. Мисалы чоң ата, чоң апа, анан кийин ата эне, анан неберелер. Меники мисалы мен ошондой үй бүлөдө чоңойгом. Салттуу үй бүлө. Эми мо 90 канчанчы жылдарга чейин, 2000-чи жылдарга чейин десек болот да. Дагы кыргыз коому дагы деле мындай кээ бир салттуу өзгөчөлүктөрүн дагы да сактап атат, бирок башка өнүккөн өлкөлөрдү карай турган болсок, кийин дагы да баягы өзгөрүүлөр дагы деле боло турчудай да. Салттуу үй бүлөнүн ордуна эмне келди? Мисалы салттуу үй бүлө ал деле ошо экономикалык, социалдык, коомдук негизде түзүлчү да. Эмнеге дегенде мурда мисалы технологиялар жок, бардыгы кол менен жасалат. Ошондуктан канчалык үй бүлөдө мүчөлөрү көп болсо, ошончолук бай болчусуң, дагы да мүлкүң көп болчу да. Себеп дегенде жерди иштетүүдө кол менен иштетесиң. Канчалык балаң көп болсо, ошон үчүн дагы көп балалуу болууга күч кубат бере турчу. Ошондуктан баягы бир үй бүлөдө жашоодо бардыгындай чоң үй бүлө бир гана балким өз балдары эмес, башка туугандар дагы бир үйдө түтүн болот. Бул деген себеп дегенде экономикалык жактан дагы да пайдалуу болчу да. Дагы да прагматикалуу, дагы да. Ал эми кыргыз үй бүлөсү эмнеге ааламдашуунун негизинде өзгөрүүгө учурап атат? Чоң салттуу, бизде мисалы ошо чоң түндүк, чоң үй деген сөздөр бар болчу. Чоң үй болсо бир казан, бир жалпы казан дегендей. Баары бир казандан, бир үйдөн тамактанышат, бир үйдөн өзүнүн ырыскысын бир үйдөн таап жешет, бир үйдө баары жашашат. Анын ордуна эмне келди? Чакан үй бүлөлөр. Өзөктүү үй бүлө деп коет, атомдук үй бүлө. Ал жакта ата энеси жана баласы болду. 3 муун эмес, 2 муун. Ата энеси жана. Анын дагы да бир эмеси бар, ажырашкан үй бүлөлөрдүн дагы көбөйүшү. Мисалы азыркы учурда ажырашкан үй бүлөлөрдүн дагы. Бул жерде ата бар, же апа бар да, анан балдары бар, Ооба. Атомдук үй бүлө дагы да бөлүнүп атат, баягы эме болуп атат да. Ошондо үй бүлөнүн түзүмү өзгөрүп атат. Чакан үй бүлө, салттуу үй бүлөнүн ордуна чакан үй бүлө келип атат. Анан эң баягы өзгөчөлүгү мисалы мурда патриархалдуу үй бүлө, мындайча айтканда атанын ролу чоң, ата чечимдердин бардыгын ата кабыл алган. Себеп дегенде эмнеге? Аял кишилер мурда үй иштери менен айлык болгондугу үчүн үйдө балдарды карайт. Негизги баягы экономикалык күчтүү аталар аткарчу мисалы таап баягы болгон багат, экономикалык жактан сырттан иштеп таап келет. Аял кишилер болсо үйдө болгондугу үчүн баягы атанын сөзү дагы да өтүмдүү болчу. Азыр анын ордуна атанын дагы апанын дагы ролу бирдей болгон элитардык деп коет ушу социологияда. Ошондой үй бүлө дагы да басымдуу болуп атат. Башкача айтканда ата дагы эне дагы өзүнүн сөзүнө экөө тең иште, экөө тең акча да эмнеге дегенде ооба аял кишилер да иштеп атат. Карьера куруп атат алар. Иштеген апалар, иштеген энелер бул дагы глобалдашкан коомдун өзгөчөлүгү. Үй бүлөнүн өзгөчөлүгү. Мисалы азыр бардыгы тең иштей алат. Бул дагы технологиянын, техникалардын өнүгүшү менен биз жакта баягыдай күч кубаттын кереги жок. Анан ошол эле учурда глобалдашуунун жардамы менен, ошонун таасири менен мисалы кыздар дагы билим алып атат, кыздар дагы жогорку билимге ээ болуп атат. Баягы өзара баягы карым-катыштын негизинде башка өлкөлөргө дагы чыгып иштеп келүү мүмкүнчүлүгүн алып атышат. Ошондуктан баягы үй бүлөдө патриархалдык эмес, тең салмактуу атанын дагы эненин дагы баягы
укугу бирдей болгон, чечим чыгарууда бирдей укукка ээ болуусу менен сыпатталган элиги таардык Bir үй бүлө тиби чыкты. чыкты. Андан тышкары үй бүлө эмесине жагынан да улуттар аралык үй бүлө деген түшүнүк пайда болду. Мурда мисалы түрк дүйнөсүн карай турган болсок, мисалы кыргыз казак жана башка мисалы түрк улуттарынын ортосунда кыргыз өзбек сыяктуу мындай көп болбосо дагы азма аз кездешчү. Азыркы учурда сейрек кездешүүчү ал дагы азыр улуттар аралык үй бүлөлөр чыкты. Биздеги мисалы биз кыз берип атабыз же кыз алып атабыз. Анан бизде азыр диний дагы өзгөчөлүктөр эске алынбастан башка диндегилерге дагы мисалы башка улуттарга, мисалы орус, немис, Америка жана башка ушундай типтеги үй бүлөлөр да пайда болду. Мунун дагы өзүнүн оң таасири жана кыйынчылыктары дагы болушу ыктымал. Себеп дегенде эмнеге ар түрдүү улуттар менен карым катнашта болуп атабыз да. Бул бир гана багы эмес, уже үй бүлөлүк карым катнашта. Ал жакта уже маданияттардын ортосундагы бир кээ бир учурларда кагылышуу да болуп калышы мүмкүн да. Ушундай типтеги үй бүлөлөр дагы бар. Азыркы учурдун бир феномендери десек болот да. Дагы кайсы миграция кыргыз үй бүлөсүнө тийгизген багы мигрант ата-энелер, мигранттардын балдары ушул сыяктуу дагы түшүнүктөр пайда болду. Мурда такыр мындай процесстер болгон эмес, азыр уже азыркы ааламдашкан коом ушундай дагы түшүнүктөрдү биздин алдыбызга келип атат. Биздин үй бүлөбүз ушинтип өзгөрүп атат түп тамырынан. Негизи эле керек болсо үй бүлө институту азыр кризиске кептелип калды десек да болот да. Себеби эмнеге мисалы биздин жаштарыбыздын арасында үйлөнүүгө болгон кызыгуу дагы, мотивация дагы жок болуп атат. Бул дагы негизи ааламдашуунун бир таасирине. Экономикалык себептерден го албетте. Ооба. Демек бизде баягы Кыргызстандагы бир дүйнө өлкөсү катары Кыргызстандагы ошол дүйнөнүн экономикалык, саясий, маданий өнүгүүсүнөн четте калбай, бизде дагы бир улут катары, өлкө катары жашаганыбыздан биз ошол ааламдашуудан дагы өзүбүздүн насибибизди алып атат экенбиз да. Демек биздин үй бүлө типтерибиз дагы кыйла эле өзгөрүүгө учурап баштаптыр да. Анан сиз ошол жогоруда айтып өттүңүз, мисалы чакан үй бүлөлөр болуп баштады, улуттар аралык үй бүлө, миграция, ички болсун, тышкы миграция дейли, же баягы жогоруда эле атасы жок же апасы жок, мисалы ажырашкан үй бүлөлөр дегендейчи. Анан эми көйгөйлөр кандай ушу ааламдашууда, ошол кыргыз үй бүлөлөрү көйгөйлөрү эмне, кандай көйгөйлөр, маселелер чыкты бул жаатта? Негизи эле ааламдашуудан эң көп мындай терс таасирин алган институт бул үй бүлө. Тилекке каршы башка өнүккөн өлкөлөрдүн багы эмесинде карай турган болсок, статистиканы да карай турган болсок, канчалык адамдын комфорттуу финансылык жактан өз алынчалык канчалык көп болгон сайын ошончолук мисалы жалгыздык, үй бүлө курууга болгон мотивациянын аздыгы ушундай дагы процессти терс мындай эмени алып келди да. Коэффициент мындай терс байланышта канчалык адамдардын баягы жашоо турмушу оңолгон сайын ошончолук дагы мисалы нике үй бүлө курууга болгон эме дагы азайган сыяктуу. Кыргызстандын дагы ушул процесстерди байкасак болот. Кыргызстан улуттук статистикалык комитетинин маалыматына ылайык акыркы 2011-жылдан баштап азыркы 23-жылга чейинки статистикалык маалыматына караганда расмий никеге тургандардын саны азайыптыр. Жана бул туруктуу азаюунун негизинде болуп атат, туруктуу азайуу болуп атат. Эгерде еще бул калктын саны көбөйүп атат бир жагынан, а бирок никеге тургандардын саны азайып атат. Бул дагы парадокс. 2011-жылы расмий нике кургандардын, никеге тургандардын, жубайлардын саны 56 000 болсо, 23-жылда 45 000 түзгөн. Бул дагы биз деле ошол процесстин ичиндебиз дегенди айткым келип турат да.
биз дагы ошол ааламдашуунун таасириндебиз. Биздин үй бүлө дагы ошол өзүнүн таасирин алып атат да. Ал эми ажырашуунун саны көбөйүптүр. И көбөйүүнүн артында мисалы эгерде ошол эле улуттук статистикалык комитетинин маалыматына алайык, азыркы учурда мисалы 2011 жылга карата статистикалык маалыматка карай турган болсок 8.000 тегерегинде ажырашуу болсо, азыркы учурда үйлөнүү азайып атат, бирок ажырашуу 12.000 түзүп атат. Бул 26%. Бул өтө чоң цифра. То есть биздин өлкөдөгү ошол ааламдашуунун биздин үй бүлөдө кыргыз үй бүлөсү дагы ошонун насибин алып атат. Ошол эле учурда мисалы никеге туруу жашынын жогорулашы, бул дагы эми терс эмесин көрсөтөт да. Бул дагы себеп дегенде калктын багы өсүү темптери дагы ошого жараша кечеңдеши мүмкүн. Бизде ошондой эң кызыктуусу ушулдай айтканда динамиканы карай турган болсок, ажырашуулар жыл сайын көбөйүп атат. Расмий никелер жыл сайын, мындайча айтканда, динамика ошол расмий никелер азайып, ажырашуулар жыл сайын көбөйүп атат. Бул дагы ушу бизге бир эме берсе керек да. Багы бул деле бир биз үчүн, коом үчүн, балким мамлекет үчүн дагы бир сигнал болсо керек да. Ошол эле учурда жана мен айтып кеттим, миграция, мигранттардын балдары деген түшүнүк пайда болду. Бул жагынан да биздин үй бүлө, кыргыз үй бүлөсү абдан чоң терс таасирин алды. Себеп дегенде эмнеге? Эң негизгиси багы ушу миграцияларды, мисалы өзгөчө сыртка, тышкы миграциянын негизинде көптөгөн үй бүлөлөр ажырашты. Жана көптөгөн балдар кароосуз калды. Азыркы учурда же атасы же апасы сыртта 100.000 деп саналат биздин ошондой балдардын, мигранттардын балдары. Же болбосо экөө тең сыртта. Жана ошол мындай аярлуу катмарга айланды мигранттын баласы деген. Себеп дегенде багы тилекке каршы зордук, зомбулук, ошондойлорго зордук, зомбулукка кабылгандардын ичинде аярлуу катмарга ушу мигранттын балдары кирип калып атат. Жакшы каралбай калып атат, зордук, зомбулукка учурап атат туугандары тарабынан. Ошол эле учурда алардын психологиялык багы эмесин дагы эске алыш керек. Себеп дегенде өзүнүн ата энесинин меримин көрбөй калып атышат. Бул дагы үй бүлөгө аябай терс таасирин тийгизип атат. Ошол эле учурда мен жана иштеген апалар деп атпаймынбы? Бул деле багы кандайдыр бир деңгээлде баланын өсүшү, өнүгүшү үчүн бул деле өзүнүн терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Эми азыркы биздин бирок бул ушул процесстерге мисалы кээ бир уюмдар, мекемелер жардам бергенге аракет кылып атат. Мисалы бала бакча, мисалы эненин кээ бир милдеттерин, атанын кээ бир милдеттерин бала бакча алып атат. Андан тышкары жанагы мектеп алып атат, бир канча мисалы мектептен билим алат, убактысын багы. Анан кийин такыр эле кароосуз калган балдар, мисалы жетим балдар, аларга дагы мамлекет же ошол коом ал ошо үй бүлөнүн ордун канчалык баса албаса дагы ошого багы жардам бере турган, маны өстүрө турган башка уюмдарды, мекемелерди, балдар үйлөрүн же болбосо кароосуз калгандарга, жанагындай кароосуз калган айымдарга, бала чакасы менен каралбай калган айымдарга дагы багы ар кандай багы жардам бере турган бир кризистик борборлор. Бул дагы ушу ааламдашуунун азыркы багы негизинде чыккан ушу терс таасирлердин кээ бирөөлөрүн ушу жеңилдетүүгө багытталган мындай бир иш-чаралар негизинде пайда болуп атат да. Себеп дегенде үй бүлө өтө чоң кризисте, буга багы терс таасирлерин азайтуу үчүн
ушундай борборлорду же болбосо карылар үйлөрү деле ушул ааламдашуунун бир эмеси да, жыйынтыгы себеп дегенде баягы мисалы кээ бирөө мисалы бала чакасы жоктур, баягы болуп калышы мүмкүн, же болбосо кароосуз калган, же болбосо балдары миграцияда жүргөндөр, буга дагы баягы коомчулук жана мамлекет өзүнүн ушундай чечимдерди чыгарып, мындай ушу проблемалар ушундай жол менен дагы чечүүгө аракет кылууда. Бирок эң негизгиси баягы үй бүлө адамдын жашоосундагы өтө чоң мааниге ээ экенин да унутпашыбыз керек. Канчалык биз баягы кошумча жанагындай уюмдар болобу, мекемелер болобу, канчалык алардын жардамын алсак дагы, бирок эң негизги ушу үй бүлөнүн баягы ордун эч ким баса албайт. Азыркы учурда ушундай чоң кыйынчылыктарга туш болууда, көйгөйлөргө туш болууда азыркы кыргыз үй бүлөсү. Демек, чындап эле бул нерсени дагы баягы жеке тараптан, мамлекет тараптан дагы бул статистикаларды карап, агартуучулар мисалы дегендейчи. Ушуга жараша кайрадан программаларды, алдын алуу иш-чараларын кылыш керек экен. Анан эми сиз айттыңыз го, ошол ааламдашуунун бир терс таасири бар албетте. Анан оң таасири катары кээде бир маданияттар жок болуп кетип атат, бирок кээде баягындай мындайча айтканда ага каршы чыгуу менен кээ бир маданияттар улуттук же диндик баалуулуктарын сактоого же кайрадан иштеп чыгарууга дагы аракет кылып атат. Анан биз азыр Рамазан айындабыз. Ошол Рамазан албетте ислам дини дагы универсалдуу акыркы дин, анан ислам дининин дагы ибадат негиздери болсун же башка институттары дагы бул өзгөчөлүн адамдын пайдасы үчүн эмес, ошол мисалы Рамазан айы же орозо ибадатынын ошол үй бүлө институтуна кандай пайдалары бар же эмнелерди пайдаланып, эмне пайдаларды алсак болот? Ооба, негизи ошол биздин ислам дини үй бүлөгө өтө чоң маани берет. Мисалы пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын никеге баягы үндөгөн нике кыюуга, никеге турууга, үй бүлө курууга мотивация бере турчу көптөгөн хадистери бар. Мисалы үйлөнгүлө, балалуу болгула деген сыяктуучу ошол маанидеги. Бул дагы ошол үй бүлө институтунун акыретке чейинки маанисин, маңызын көрсөтүп турса керек да. Бул эми азыркы учурда кризисте, бирок бул кризисти биз жеңүүгө тийишпиз. Ал эми ислам дини бул багытта бизге жардам бере алат жана бизге көптөгөн мотивацияларды берип атат да. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнүн жашоо турмушу, образы дагы өзү дагы үлгү, себеп дегенде ал үйлөнгөн, балалуу болгон, башкаларды да үндөгөн, жана ошол эле учурда үй бүлөнүн ичиндеги мамилелерди көрсөтүп берген, эң мыкты ата болгон, эң мыкты жубай болгон, дегиле ошо үй бүлөлүк жашоого үндөгөн да, мусулмандарды үндөгөн. Эми биз ыйык Рамазан айындабыз. Бул Рамазан, орозо айынын дагы, Рамазан айынын дагы үй бүлө институтун бекемдөөчү бир өзгөчөлүктөрүн айтып кетейин. Эң негизгиси өзгөчөлүгү биз ошол айтылат го, мисалы сөзсүз түрдө баягы жакын туугандарыңарды ооз ачууга чакыргыла, ифтарларга чакыргыла дегенчи. Ошондуктан биз буга үндөй турган жана эң мындай жакынкы чөйрөдөн баштагыла деген дагы өтө кызыктуу бир эмеси бар го. Жакынкы чөйрө бул деген сенин үй бүлөңдө, сенин туугандарыңда. Мисалы бир жакшылык кылууда алгач өзүңдөн башта, анан кийин үй бүлөңдөн башта деген дагы өтө мындай кызыктуу, маанилүү бир үгүттөр бар го. Ошол сыяктуу эле эң негизгиси ошо биз Рамазанда эмне кылабыз? Ооз ачарга чакырабыз. Анан кийин таарынышып калгандар ушул айда элдешкиле деп атат. Бул дагы үй бүлөнүн ичиндеги жана туугандардын ортосундагы ынтымакты, биримдикти, бири-бирине болгон мээримди, камкордукту күчөтө турган мааниге ушул эгерде ушунчалык таарынычта болсоңор, сөзсүз бирок Рамазан айына калтырбагыла. Рамазанда сөзсүз түрдө
элдешкиле деп атат, жардам бергиле деп атат, садака бергиле. Садаканы дагы жакындарыңардан баштагыла, то есть өзүңөрдүн жакын туугандарыңардан деп атат. Себеп дегенде садаканы өзүнүн жакынкы эң жакын туугандардан баштоо керек деген сыяктуу. Ошол эле учурда үй бүлөң менен чогуу, эртең мененки ооз бекитүү, бул деле багы бала чакаң менен чогуу ооз бекитүү, бул дагы бир чогуу дасторкондо отуруу багы биздин багы үй бүлөнүн ичиндеги багы эмени күчөтүп атат, ынтымакты. Кечкисин болсо баардыгыбыз барып чогуу дасторкондо эмени ооз ачууну күтөбүз. Бул дагы көрсөтүп атат. То есть кечкисин мисалы чогуу тарава намазын окуйбуз баардыгыбыз үй бүлөбүз менен. Бул дагы мындай карап турган болсок, Рамазан айынын деги эле бардык эле ибадаттардын анын ичинде орозонун, Рамазан айындагы ыйык орозонун канчалык мындай индивидуалдык адамга, жеке адамга канчалык пайдалары болсо, ошол эле учурда коомдуктагы пайдалары бар. Анын ичинен ошо үй бүлөлүк мамилелерди бекемдөөдө дагы өтө чоң пайдалары бар. Биз ушул ыйык Рамазан айын сиздер ошо мен телекөрүүчүлөргө айтып кетет элем. Үй бүлөлүк дагы, үй бүлөңүздү дагы бекемдөөгө багыт алууңузду, өзгөчө багы бири-бириңиздерге дагы да жакшы, дагы да мээримдүү мамиле кылууңуздарга багы абдан чоң өбөлгө болуп эсептелинет. Ошондуктан ушул Рамазан айын ошол үй бүлөңүздү бекемдөө үчүн дагы колдонуңуз. Ошол багытта дагы да көбүрөөк багы колдонуңуз. Багы ушул Рамазан айын. Рахмат эжеке, бүгүн чындап эле аябай кызыктуу дагы актуалдуу, ар бирибиздин ошо ар бир телекөрүүчүнүн дагы жашоосунда актуалдуу болгон бир темадан сухбат кылдык. Демек биз бул жерде дагы ошо аламдашуудан биз четте кала албайбыз. Себеби ошонун бир бөлүгү болобуз, бирок ошону менен бирге эле өзүбүздүн диний баалуулуктарды, улуттук баалуулуктарды, нарк населди дагы сактоо менен ошого жараша биз өзүбүздү жаңылабасак, чындап эле биз деле ошо аламдашууга сиңирилип, ассимиляция болуп кетип калгыдайбыз да. Буюрса бул жаатта дагы өзгөчө мисалы үй бүлө институттун коргоодо дагы бир катар чараларды, алдын алуу чараларын дагы аткарсак жакшы болчудай. Анан ошо сиздин аягындагы ошол Рамазан айындагы үй бүлөлөргө айткан кеңеш насаттарыңыз дарегине жетсин деймин. Анан сизге дагы илимий, үй бүлөлүк ийгиликтерди каалайм. Чоң рахмат. Кутмандуу көрүүчүлөр, бүгүн биз аламдашкан дүйнөдө үй бүлө деген темада маек кылдык. Чындап эле Кыргызстандагы кыргыз эли да биздин жарандар дагы аламдашуудан четте калып кала элек. Себеби аламдашуу экономикалык жактан, саясий, маданий, социалдык жактан деги эле жашообуздун бүт тарабынан бул процесс жүрүп жатат. Албетте Кыргызстан, кыргыз эли дагы бир өлкө катары, бир улут катары дагы бул жааттан четке кала элек, артта кала элек. Албетте өзүбүз дагы насибибизди алып атабыз. Эми аламдашуу, глобалдашуу дегенде эле оң жана терс таасирлери бар. Албетте илимий жактан, башка жактан оң таасирлерди болушу мүмкүн, бирок өзгөчө терс таасири катары бул аламдашууда биздин үй бүлө институтубуз кыйла жапа чегип атат. Себеби мурдагыдай салттуу чоң үй бүлөлөр жоголуп, чакан үй бүлөлөр болуп, же болсо үй бүлө куруунун жашы кыйла кечеңдеп, же ажырашуулардын көп болуусу, же жалгыз жашоо, үй бүлө курбоо сыяктуу маселелер бар. Бул дагы аламдашуудан алган биздин мындай таасирлерибиз да. Албетте аламдашуу 21-кылымда баштаган жери жок, 20-кылымда да баштады, бирок мынчалык деңгээлде эмес эле, бирок ошол доордо ислам дүйнөсү же мусулман дүйнөсү бул жаатта дагы өзүнүн үй бүлө институттары менен, башка институттары менен кыйла туруштук берип, өзүнүн иденттүүлүгүн сактап калды эле. Бирок 21-кылымга келгенде бул байланыш каражаттары болсун, маалымат каражаттары болсун, деги эле бүт тараптан өтө тездик менен бул глобалдашуу, аламдашуу болуп баратат. Дүйнө бир кичинекей айыл же кичинекей эле шаарчага айланып калды.
Бул жааттан дагы биз албетте четте кала албайбыз. Бул жаатта эң негизгиси бир чара катары биз биринчи улуттук жана диний баалуулуктарыбызды кармоого жана аларды дагы ошол замандын талабына жараша иштеп чыгарууга көңүл бурсак, биз бул жаатта дагы ийгиликке жетебиз деген ойдомун. Анткени такыр эле бул аламдашуудан качып эле деги эле диний же улуттук баалуулуктарды эле бекем кармансак дагы анда биз бул дүйнөдөн четте калып, ал бул дүйнөнүн аламдашуунун өнүгүүсүнөн артта калабыз. Ошол диний жана улуттук баалуулуктарды кайрадан иштеп чыгып, ошого жараша баягы өзөктөрдү, эрежелерди сактоо менен кээ бир методдорду дагы кайрадан иштеп чыгуу дагы бул эффективдүү деген ойдобуз. Буюрса биз дагы артта калбай, ушу аламдашуудан дагы артта калбай, илимий техникалык өзгөрүүдөн артта калбай, улут катары дагы, үммөт катары дагы өзүбүздүн өзгөчөлүктөрдү сактап, кийинки урпактарга бул баалуулуктарды өткөрүп берейли деген аруу тилектер менен бүгүнкү куттуу Рамазан берүүсүн аяктайбыз. Алып баруучулук кызматта Уланбек Калмырзаалы болдум. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.